Кыргыз эли каада салтка бай эл, ал эми улуттун каада салтын сактоо менен өз элибиздин асыл сапаттарын баалоого үйрөнүп келебиз. Мына ушундай муунда муунга өткөн жөрөлгөлөрдүн бири бул кызга сеп берүү каадасы. Кыргыз эли эзелден эле аны даярдоодо улуттуу көңүл бөлүп келген. Анан да кызга сеп берүү салты бүгүнкү күнгө чейин өнүгүп, өз күчүн жоготпой келет. Ал эми бүгүнкү көрсөтүү кыз узатып, анан сеп берүүгө камданып жаткан ата-энелерге жардамы тийип калабы деген үмүттөбүз. Биздин кыргыз элибиздин байыркыдан бери келе жаткан салты бул кызды сөзсүз түрдө баягы калыңсыз кыз болсо да каадасыз кыз болуп деп бул сөзсүз түрдө ар бир кызга ата эне сеп берүүгө милдеттүү. Сепсиз кыз болгон эмес. Сеп деген түшүнүк негизи эмнени түшүндүрөт? Сеп деген түшүнүк бул байыртадан бери эле ар бир үй бүлө кыз төрөлгөндөн баштап эле кам көрө баштаган. Бул септи өзгөчө баягы жакшыларынан жасап берген да, баягы барган жер сөзгө калбасын деп баягы кыздын ата теги кандай экенин билинип калчу да ошо сеп берген. Ошон үчүн ар бир ата эне ушул кызына аябай жакшы сеп бергенге аябай камданышты да көптөгөн жылдар бою. Анан азыркы убакта сеп дегенде эле негизи эле жүркан төшөктү элестетебиз да. Азыркы учурда деген тиричилик техникалар берип атпайбы, бул каада салтка туура келеби? Эми баягы мындай да, мурдагы убактарда биздин салт тукумубузда андай азыркыдай тиричилик техникалары жок болчу. Ошондуктан баягы үй тиричилигине керектүү баардык буюм тайымдарды, кийим кечелерди, төшөнчөлөрдүн баардыгын толугу менен берген да. Кыргыздар илгертен уру болуп бөлүнүп жашап көнүп калгандыктан азыркы мезгилде деле ар бир аймактан сеп берүүдө. Деги эле салт санаасында ар кандай айырмачылыктар кездешет. Жүркан төшөктөрүндө көбүнчө түндүктөрдө жээк салышат, курак кылышат. Анын эки бети эки бөлөк болот да. Кездемеси үстүңкү бети кымбат баалуу тукаба, шайы, атлас кездемелеринен, ичи чыт сатинден болгон да. Ал эми түштүктө эки бети бирдей, көбүнчө эки бети бирдей кездемелерден тигилет да. Жаздыктарда мисалы азыркы күндө мына ого көрүп турган жаздыктар бул эми 19-чу кылымдарга таандык бул жаздыктарчы. Баягы саймасы бул түшкөн саймаларына караганда бул Фергана өрөөнүндө басымды кылган орнаменттер түшкөн да. Бирок азыркы күндө көбүнчө мындай куракты кошуп башташты да. Кээ бир учурда гана саймалар, бирок сайма моундай сайма түшпөйт азыр. Мындай саймаларды туура ушундай кылып түп нускасын түшүрө алышпайт да, анткени мунун техникасы жоголуп кеткен да. Түндүк жакта кадимки эле төрт бурчтук жаздык. Көбүнчө төрт бурчтук жанагы пар жаздыктар деп коет го. Ошондой жаздыктарды төрттөн алтыдан кылып беришет. Мурдагы убакта туш кийиздер деген ушундай шумдуктай туш кийиздер болгон. Ал туш кийиздерден ошол кыздын түркүнү кандай болгону, кандай эмелерге жетишкендиги, кандай жашоо тиричиликте күн көргөндүгү баардыгы ошо сайма аркылуу берген. Азыркы күндө туш кийиз деп деле бир көбүнчө түштүктө курак туш кийиздерди берип атат да. А бизде болсо туш кийиздин ордуна жанагындай тульдарды берип атат да азыр. Азыр көрсөңөр керек тульдарды берип атат, жана пара кылып тартып алып атат аны кайрачы. Жүркан төшөктөр сөзсүз түрдө жуу менен болот. Астыңкы анан үстүңкү болупчу. Сөзсүз түрдө бир сыйрадан бербейт аны. Эч качан бир сыйрадан берген эмес кыргыздарчы. Сөзсүз түрдө алтыдан жогору болот. Ошондо астыңкы салынган төшөмүнүн үстүңкүсү бир комплект болуп кете берген да. Анан түр түрлүү тукабадан, атластан, шайдан өз өзүнчө кездеменин кымбаттарынан кошкон да сөзсүз түрдө. Шырдак ала кийиздер? Шырдак ала кийиздер бирден берилет. Бир мурдагы убакта бирден колунда барлар кээде көбөйтүп дагы коюшат да. Эми ала кийиз берет, шырдак берет. Аларды ар бир кыздын ата энеси өзү жасаган да. Баягы эмелерин чогултуп алып, алсындарын чогултуп, баягы жайкысын кийиз жасап, шырдак жасап, ошолорду кыздын себине кандап кыздарга сөзсүз кошкон. Азыркы күндө калып баратат ал. Анын ордуна келемдерди кошуп атат, ушундай болуп атат да. Демек бир ала кийиз же бир шырдак берсе бул бир сыйра болуп эсептелет. Сөзсүз бир ала кийиз менен бир шырдак кошулат. Мисалы кийимге бир сыйра дегенде кыздын кийимине сөзсүз түрдө көйнөк болгон, ички жайкысын лазым деп коет, лазым кийгизишкен. Белдемчилерин турмушка чыккан эң кыз баягы сөзсүз түрдө биринчи баласын төрөгөндөн тартып белдемчини кийгенде ага чейин белдемчини тартыйы катары кийишкен эмес. Белдемчилерди кышкы жайкы белдемчилерди камдап беришкен, чапандардын түрлөрүн камдап беришкен. Баш кийим бул жерде турган бул кеп такыя дейт. Бунун саймасы терс кайык, өтө сейрек кездечү сайма болгон. Бул
ар бир кептакыяны кыз келиндер өздөрү сайган, ошондуктан ар бир кептакыя бири бириндеги сайманы кайталабайт. Окшош эмес да, канча кептакыя сакталса ушул күндө ар кимси ар башкача сайылган. Анткени ар бир кыз келин өзү үчүн даярдаганда, бул салттуу түрдө баягы элечек тынасынан келген. Элечек баш кийими бул турмушка чыккан күндөн тартып келет да, ал турмушка чыга элек кыздар кийгенге уруксат беришкен эмес. Баш кийимдерден сырткары чыптама, чапан, жолук, кепич масы, коңгуроо тагылган бөдөнө өтүктөрдү да кыздын сандыгына салышкан. Ал эми алардын саны үй бүлөнүн акыбалына жараша болгон. Азыркы күндөрү замандын талабына ылайык ата энелер кызынын сандыгын түркүн түстүү кийимдерге толтуруп беришет. Кыргыздар көшөгө берүүдө ар кандай ырымдарды колдонуп келишкен. Азыркы күндөрү кызга парда кылып тагып аласың деп экиге бөлүнгөн көшөгө берип жатышса, илгерки көшөгөлөр бир тартылчу, анткени эки жаш эки жака бөлүнбөсүн деп ырымдашчу. Бирок азыркы күндө деле бир тагылчу көшөгөлөр Кыргызстандын түштүк аймагында көп кездешет. Салт катарынан мурдагы 1920-жылдарда ушундай туш кийиздерди көшөгөлөр да, эми туш кийизге окшошуп кетет, көшөгөлөрдү, ушундай көшөгөлөрдү берген. Бул түштүк аймагында Баткен, Дээлек, ушул Ош аймагында ушундай сайылган көшөгөлөрдү берген. Булар болсо баягы биздин түндүк кыргыздарда мындай көшөгөлөр жок. Бул түштүк кыргыздар баягы өзбек тажиктер менен коңшу жашагандыктан алардын сайма үлгүлөрү биздин кийимдерге, ошондой эле туш кийиздерге, көшөгөлөргө таасирин тийгизген. Азыркы түндүк Кыргызстанда көбүнчө көшөгөсүн кымбат баалуу атлас кездемдерин же шайы кездемдеринен ушундан көшөгө тигишип кооздоп баягы чачыларын жасап ушундай көшөгөлөрдү беришип атат да. Анан негизи эле өңү дагы чоң маани берет го. Негизи айтышат го, келин келгенде ак көшөгө киргизиш керек депчи. Мурдагы кыргыздар, негизи эле көчмөн кыргыздар бул ар бир түскө өзүнчө маани берип келген да, ар бир түстүн өзүнчө чечмелениши болгон. Ак түс бул агарып, баягы көгөрсүн, жакшылыктын түсү болгон да. Мурда көчүп, кайсы жерге көчүп консо да, ошол жерге сөзсүз түрдө баягы ак кийимдерди кийишкен, ак элечек, ак көйнөктөрдү кийип анан барып көчүп конуп, байбичелер ак чачып отурупташкан да, баягы жайытыбыз майлуу болсун депчи, ак чачып отурушкан. Анан ошондой эле сөзсүз түрдө үйлөнүү үлпөтүндө ак кийимдерди кийишкен. Ак кеминтай эркектер үйлөнгөндө ак калпак кийишкен, ал эми кыздар ак көйнөк, анан ошокко эле кийип барган, анан ак элечек кийишкен. Анан көшөгөлөр да сөзсүз түрдө ак түстө болгон, ак түс жакшылыктын түсү болгон. Кыздын сейин идиш аяктарда толуктап келет. Илгери кадимки керамикадан жасалган чыналар жана башка керектөөлөрү 6 данадан 12 данага чейин болуп, тасмалынан супарасына чейин даярдалган. Ал эми бүгүнкү күндө кызынан эч нерсе аябаган ата эне эч кимден кем калбасын деген ой менен майда баратынан баштап чоң тиричилик буюмдары менен да камсыз кылууда. Негизи кызга сеп камдоо ар бир ата эненин милдети. Бекердин энелибизде кыз себи менен көрктү, септи 6 жашынан камдасаң ашырасың, 7 жашынан камдасаң жеткиресиң деген кептер бекер айтылбаса керек. Сеп жасоодо акча маселеси өзгөчө мааниге ээ. Анан сепке керектүү даяр буюмдардын баасы менен Борбор калабыздагы дүкөндөрдүн биринен билип көрдүк. Баалары ошо качествосуна жараша баардык нерсе. Канча сомдон канча сомго чейин? Сомдон уже 5000 чейин болот жер төшөктүн баалары. Чоң төшөктөр болсо 1400 жогору кетет. Булар деле материалына жараша, качествосуна жараша. Ар кандай мынакей 1000 сом, 1400 жогору, ошондо 3,5-5000 чейин болот. Булар деле ар качествосуна жараша. Ой басылгандар болсо 5000 чейин болот. Көшөгө азырынча көбүнчөсү эле бизде 1,5000 ошо жогору кетет, 10000 чейин болот көшөгө. Сандыктар кетет, мисалы сандыктар 1000 сомдон жогору, $1000 чейин болот. Жакшы сандыктар $1000. Мындан сырткары башка жасанган жаздыктын баасы 320 сомдон жогору болсо, жөлөнгөн жаздыктын баасы 130 сомдон 600 сомго чейин. Ал эми септин көркүн ачкан шырдак 5000 сомдон турса, дала кийиздин баасы болбоду дегенде 2000 сомдон жогору турат. Ал эми кытайлык кыргыздар сепке саймаланган 40 журткан төшөк беришет. Сайманы кыздар өздөрү эс тарткандан баштап сайышат. Мындан сырткары сөзсүз түрдө сандык, 2-3 туш кийиз, шырдак, ала кийиз берилет. Журткан төшөктүн көп берилишинин себеби келген конокторго септин ичинен буюм берип салты менен түшүндүрүүгө болот. Бизде деле мындай жүрүлгө кээ бир аймактарда сакталып калган.